Şu koyradan beri bizdeki de elde panika çütürerek de. Anam o elderdiler je үйүн оңдой албай, je башка кыла албай. Мына жолдон жүрбөгүлө деп канча жол кыйнаган. Биздин солдаттар эмнеден жөнөлө жүрүп, алардын солдаты келип атып, эмнеден малың турса малың айда, балаң турса айда. Такталбаган чегаранын, талаштуу аймактын кооптуулугун айтып жаткан мындагы жергиликтүүлөр Ала Бука районунун Көксерек айылынын жашоочулары. Алар жашаган аймак теңге деп аталып, Өзбекстанга чектеш турат. Ортодо такталбаган нейтралдуу 105 гектар жер бар. Талаш тартыштуу жерден тажап, мындагы бир нече үй бүлө башка аймактарга көчүп кеткендер болгон. Бизде талаштуу зона дегенде, ушул нейтрал зона да. Анан биздин солдаттар эмнеден жөнөлө жүрүп, алардын солдаты келип атып, эмнеден малың турса малың айда, балаң турса айда. Өткөндө мындайынан келип, солдаттар балдары сүдөрүп кеткен убактар деле болгон да. Эшектерин алып, анан ошентип көйгөйлө болуп, өзүнүн солдаттар чечишкен, анан кийин ону каратоо бар эмнеден. Ошака биздин балдар мал жая албайт. Ошака чыкса эле коюн алып кетип калат, өзүн алып кетип, былтыр эмнеде бир чал бар, 2-3 жол алып кетип калды. Биз үчүн маанилүү. Чегара такталып, граница такталып, зымбы провод бир бөлө тартылып калса, эки жактан келген меймандар дагы кээбиде чочушат. Бияк Өзбекстан экен, граница экен, өтүп кетпедикпи дешип калат. Көксерек айыл аймагында жалпы 7000ден ашуун калк жашайт. Анын ичинде 800дөй тургун чегарага чектеш талаштуу зона аймагында. Таш арык тилкесинде эки өлкөнүн жашоочулары аралаш отурукташып калган учурлар бар. Мисалы, азыр көрдүңөр, ону көрүнүп турган үй Өзбекстан, жолун чептинде эле. Бу тарабы Өзбекстан, бу тарабы Кыргызстан. Эми ошол элдер такталып мындай бир зымбы бир нерсе тартылса, же чукур кабыланса, биз үчүн өтө маанилүү да, кызым. Күндө түндө деле бар бир кооптуу. Канча жылдардан бери. Эми жакшы, эми кичине турукташып калды, Кудайга шүгүр. Эми такталып калса жакшы болот деген ойбуз үмүтүбүз чоң. Эми бул маселелерге чекит коюлду. Тагыраагы талаш тартыштуу аймактардан Кыргызстанга өттү deyilген жерлердин катарында дал ушул Көксерек айылына жакын 105 гектар аймакта түзөт. Жарандар бул чечимге ыраазы. Чегаранын ачыкталышы бир убакта жаралган талаштардан тажап кетип калган элеттиктерди өз айылына кайтарат деген ишенимди жаратууда. Бул жер талаш болуп келген да. Талаш болуп, мына үйлөрдү көрсөтүп атамыз силерге. Адамдар таштап кетип калган. Өзбекстин солдаттары келип, огород эктирбей, башка кылып, биздики стройка кылба, тигил бул дегенден кетип калгандан эми азыр могу иштери чечилгенден уже адамдар кайра келе башташты. Өзбекстин солдаттары келип придирация этпейт, буларга эчтеке дебейт, могу жолдордо жүргөнгө уруксат болуп калды. Мындан сырткары Ала Бука районундагы Баястан участогы картографиялык материалдардын негизинде 212 гектар жайыт жер. Өзбекстандык болсо эми бул аймактарда Кыргызстанга таандык болду. Ошондой эле талаштуу зона катары саналган Гавасай тилкесинен да 12849 гектар жер Кыргыз тарапка өттү. Мунун баары Өзбекстан Кемпироват суу сактагычынын сол же каналын куруп бербеген үчүн болгону айтылууда. Көксерек деп, Көксерек айылынан 105 гектар жерди алдык. Баястандан 212 гектар жерди алдык. Ошондой эле мына Уңгартоо бар эле, 35 гектар Өзбекстанга караган, аны алдык. Көксерек айыл өкмөтүнөн Кара Белес айыл участогунан аны 25 гектар жерди алдык. Гавасайдан 12000ден ашык 12845 гектар жерди алдык. Жалпы биз 14000ге жакын гектар жерди алдык да. Мына азыр жазылып бүттү. Ал жерлер Кудай буйруса мына Өзбекстан менен азыр делимитация часты бүттү. Эми мына бир жыл эменин ичинде демаркациясыны бүтсөк, толук чегаралар уже тартылып, эмелерибизде тартылып бүтөттү. Кыргызстан жалпы 19000 гектардан ашуун талаштуу жерге ээлик кылары кабарланган. 17 ноябрда Жогорку Кеңеш эки өлкөнүн чегара боюнча келишимди ратификациялап, Кемпироват суу сактагычынын суусун биргелешип башкаруу жөнүндө мыйзам долбоорун кабыл алды. Бүбүсара Орузалиева, Шерзат Эгембердиев, 7 канал, Ала Бука району.